Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары! Бүгүн 28-октябрь 2020-жыл, Кара Суу районундагы, тагыраак айтканда, Кара Суу базарындабыз. Азыр сиздерге бетономешалка, болгарка, шуруповерт, сваркалардын бааларын билип бермекчибиз жана ошондой эле теплый пол суранычтар боюнча бүт баардыгы көрсөтүп, бааларын билип бермекчибиз. Анда эмесе биз менен бирге болуңуздар. Мына биринчи мешалканы канча дедиңер? 13,5 миң сом. А экинчисичи? 15 000 сом. Бул экинчиси канча литр? 220 литр. Жакшы. Мынасы кичинерээк окшойт, а? 160. 160 дейт. Булар канча мүнөттө даярдап эме болуп берет вместе? 10 минут. 10 мүнөт, а? Наркы 4 минут. Наркы 4 мүнөттө жасайт экен, достор. Булар 220 вольт менен иштейт, а? Жакшы, базарыңыз берсин, ака. Үкөм, мына, үкөм, биринчи мешалка канча болуп атат? Наркысы? Э. Бул 14 800. 14 800 сом. Канча Төрт литр? жарым кое беребиз. Бул 200 литр. 200 литрлик. Жанындагычы? Мунусу 160 литр. 160 литрлик. Бул канча, бунун баасы? 11 000 сом. 11 000 сом. 160 литрлиги 11 000 сом экен. Жанындагы 200 литрлиги 14 800 сом дедің, а? 14 000, 14,5 миңге берем дейт. Көрүңүздөр, бүгүнкү күндөгү мешалкалардын баалары. Досум, канча деп атасыңар? 15 000. 15 000. 180 литр дедің, а? 180 литр 15 000 сом. Жана сураныч боюнча 180 литр деп сурады эле. Мына кнопкалары бүт баары жаңы. Жакшы ба? Көрүңүздөр, достор. Урматтуу Бай ТВ каналынын катталуучулары, бүгүнкү мына шуруповерт деп суранышты катталуучулар. Ака, канча деп атасыз мына шуруповерлерди? Шуруповерлер 1,5 миңден 3800гө чейин. 1,5 миңден 3800гө чейин, а? Жакшылары? Мыналар 1,5 миң сом. Мыналар 1,5 миң сом дейт. Жакшылары мына үчөө тең жакшы. Мына Титан деген. Прокс. Прокс үчөө. Ушулар кымбат, а, 3,5 миң деген, а? Жакшы. 3800. Болгаркалар канчадан болот, ака? 1300дөн жогору. 1300дөн жогору. Мыналар 1300дөн болуп калат, а? Үстүнө карап кымбаттап кете берет. Жок, мыналардан башталып кетет. Мыналардан башталат экен, үстүңкүсүнөн баштап астыңкысынан мындай болуп. Анан дагы кете берет. Мыналар уже кымбаттап кетет экен. 2300 сом. 2300 сомдон средний ортосу, калганы ушу 3000 канчадан туура келет, достор. Бүгүнкү күндө шуруповерт, болгаркалардын баалары. Сваркалар барбы, ака? Бар. Сваркалар канчадан болот, арзаны, кымбаты карап? Арзаны 4000ден башталат. 4000ден башталат, а? Эң кымбаты канча болот? Мыналар, а? Кымбаттары мыналар 8000 сом. 8000 сом булар. Баарынын 6 ай гарантиясы бар. 6 ай гарантия бересиз буларга, а? Сваркага. Сваркалар гарантия. Ушул, достор, мына чоң канча сварка да бул дагы? Булар контактный. А, контактный сварка дейм. Контактный 15,5 миң сом. 15,5 миң сом, а? 15 000 сом. 15 000 сом. 16 000 сом. 16 000 сом. Бүгүнкү күндө баалар. Сварка, болгарка, шуруповердин баалары. Рахмат, ака, базарыңыз берсин. Майли. Кара Сууга келгенде мына Техно Макстын бул жака алдында эле могу көк контейнердин астында ушул мешалка, болгарка, шуруповерлерди көрүп кетсеңиздер болот. Азыр ушул жерде сиздерге баасын билип беребиз. Канча болуп атат бул жерде? Мынал 210 литрлик бетономешалка 20 000 сом дейт. Достор, эме айта кетейин. Мешалка бир жерде көп болбогонуна байланыштуу мындай ар жерде бирден, экиден бар экен Кара Сууда. Ошого мындай бир кадрда полностью мешалка кирген жок. Аралашып калат. Ошого көңүл бурбай мындай көрүп коюңуздар. Ака, мына шуруповерлер канчадан болуп атат? 1800дөн. 1800дөн канчага чейин? 4000ге чейин бар, а? 4000ге чейин экен, достор. Ушул жерге келип көрсөңүздөр болот. Тандап. Гарантия барбы буларга, жок, а? Гарантиясы бар. Шуруповерге бар. Жакшыларына бар. Жакшыларына бар дейт. Ушу 4000дик эмелерге бар дейт. Мына сваркалар канчадан болуп атат? 3,5 миңден баштап. 3,5 миңден баштап канчага чейин барат? Бул 8000, о, 8000ге чейин профессионал. 8000ге чейин. Болгаркалар көрүнбөйт го деймиз да? Болгарка. А, мына канчадан экен, ака? Болгаркалар айта 150 000ден башталат. 1000 сомдон башталат негизи. 1000 сомдон башталат негизи. Эң конечный канча болот? А? Эң конечный акчасы канча болот, эң кымбаты? Эң кымбаты айта 4000, 4200 сом. 4000, 4200 сом экен болгаркалардын эң кымбаты. Арзаны 1000 сомдон башталат экен, достор. Келиңиздер, көрүңүздөр. Ушул жерде дагы мындай шуруповер, дрель, болгарка, сварка, баардык түрү бар экен. Келип көрсөңүздөр болот. Базарыңыз берсин, ака, тынч болуңуз. Достор, мына жерде суранычтар боюнча вытяжкалар дагы бар экен. Булар канчадан? Булар 6300дөн кылып беребиз. 6300дөн кылып бересиз. Бул бүт үйгө дагы, ресторан, кафелерге дагы жарайт дедиңиз, а? Туалеттерге, көбүнчө ресторандарга алат. Көбүнчө ресторандарга алат экен. 6300 сом дедиңиз, а? Бул жерде Германияныкы. сантехника боюнча экен, достор. Тени Германияныкы, ичи. Тени Германияныкы дейт. Сырты Россия. Сырты Россия, ушундай да болот экен да. Бул жерде көбүнчө моторлор жок экенсиз да? Жок. Бул жерде сантехниканын мындай немелери экен, болут солут, мындай трубочка эмелери, болгарканын таштары да бар экен сизде. Бул кайсы? Лоомат базарынын биринчи контейнери, а? Сегизинчи ряд. Биринчи ряд. Биринчи. Биринчи рядда, биринчи контейнерге келсеңиздер, ушул жерде бүт сантехниканын түрү бар экен, достор. Келип көрүңүздөр, алыңыздар. Мына жерде шлангалар дагы бар экен. Шлангалар канчадан метри? Ар түрлүү экен. Ар түрлүү. Мунуку 30 сомдон башталат. Мунуку 30 сомдон башталат. Газдыкы бар. Газдыкы дагы барбы? Шланга бар. Маслосстойкий, мына жанагы машинанын тетиктерине кетет го, ошолор бар. Канчадан булар мындай орто эсепте? Орто эсепте бул 160 сомдон башталат, 550 сомго чейин, 65 диаметр. Ушундай шлангалар да бар экен, достор. Келип көрсөңүздөр болот. Суунуку, машинаныкы, газдыкы. Келип көрүңүздөр. Мына базардан келгенде, бул жактан келгенде, мына бул биринчи эле контейнер, ушу сантехника боюнча келип көрсөңүздөр болот. Базар жак, мына базар жактан келгенде, светофор жактан. Мына Оомат базарынын маңдайында, ак контейнердин астында мотопила, бардык эмеси бар экен. Азыр силерге көрсөтө кетели. Биз менен бирге болуңуздар. Бааларын билип, тактап кетели. Ака, мына мотопилалар канчадан болот? 590. Shu bular aka 2000 so'mdan boshlab Канчага 4500 so'mga chayin. 4500 сомго чейин, а? Hamma turi bor. Бардык түрү бар экен. Барлык turi. Эң жакшы болуп аткандары кайсыл азыр? Ana shu mana tepada qatordagilar. Мына экөө, а? Ha, shu ikkovi. Булар канчадан экөө? 4500 сом. 4500 сомдон. Ушулар жакшы чыгып атат экен азыркы учурда. Экөөсү 4500, мыналары 3500. Астында 3500дөн, а? Мына электрическийчи? Электрический бул жакшысы 3200 сом. Жакшы 3200 сом, а? Бул жерде ушундай бардык түрү бар экен, келип көрсөңүздөр болот. Сваркадан насоско чейин, болгарка, бүт бардыгы. Бул деле базардын баасында эле бардыгы бир эле болот. Жана айткандай эле келип көрүп, ушул жерден да алсаңыздар болот. Болупту, базарыңыз берсин, досум. Урматтуу Бай ТВ каналынын катталуучулары, сиздер бүгүн бетономешалка, болгарка, сварка жана шуруповерлердин бааларын билдиңиздер. Дагы сунуш пикирлер болсо, комментарийге калтырып, Бай ТВ каналына подписаться кнопкасын басыңыздар. Жана коңгуроону басып койсоңуздар, бизден келген видеолорду биринчилерден болуп көрөсүздөр. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.